Тай менен тайгактын айтышка түшүп жай жаттым. 20 жылдан соң ачык боп, жеңиш бегишти кайнаттым. Эй, бале. Акынды, журтум, амактаңдар, сенімін әркез ақтаңдар, Жеңішбектерді көзіңнің қарегіндей ғып сақтаңдар. Сөзімде менің байлам бар, ақынға құшақ жайғандар, чындықты айтар ақынды, ей, депутат қылып сайлаңдар. Айнұр қыз ырын ырласа, Садықтай байкем тыңдаса, 50-ге келген азамат, ей, айтышпен бірге мың жаса. Қайтайын енді қалаға, үйдегі бала шағама біздерге қылған құрметін, ей, сіздерден жаным садаға. Эй, бале, баракелде. Жаш едік, шайыр жаттанған, Астана жаққа аттанған, сахнадан түшір шағымда, ей, қылғырып көзден жаш тамған. Эй, бале, баракелде. Керемет сезим козгойсуң, керилип барып токтойсуң, чок салып ичке топтойсуң, чоюлуп барып токтойсуң, ондогон жоогуң көп экен, сен опытный келин окшойсуң. Бале, баракелде. Ырдасынан автомат, автомат кимден жасканат? Кызыктуу сүйүү негизи 40 жаштан кийин башталат. Убара кылган адамдын ушундай экен махабат. Махабат оту күйгөндө суу куйсаң өчпөйт чакалап. Махабат менен ооруган Айнур махабат менен сакаят. Анан маңдайда турсаң моминтип ырдамак белем апалап, кең асманда карасам учуп жүрөт апалап. Көп нерсенин баарысын тутуп жүрөт махабат, көңүлдөрдүн баарысын бириктирген махабат, сендей жанды көргөндө сүйүнтүргөн махабат. Акылмандар кеп айтат, кеп айтканда көп айтат, күйөөсүз келген келинден абайла, балам, деп айтат. Билгениң эгер болбосо, бул сөзүн негиндек айтат? Болбостон сенин жубайың сактаптыр менин кудайым. Эгерде күйөөң болгондо, жүрөктүн бүтпөй санасы, кыйналып жүрбөк экенмин, көңүлдүн бүтпөй жарасы. Жарым саат элең айтышып, жарты чач түштү, карачы. Баракелде, баракелде, баракелде. Айтыш деген ошондой, айтыла берет эки сөз. Жолугушту, карачы, айтышка келип эки көз. Сүйгөнүңдү мен билдим, бирок билдирип турат эки көз. Эй, көлөмүң болуп кичине, көзүңдүн батсаң ичине, көргөзбөй алып жүрмөкмүн көңүлү бузук кишиге. Кодойгон болуп кичине, могу комустун батсаң ичине, кор кылбайт элем Айнурум кошуна казак киши. Эй, бале, баракелде, баракелде.